Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Кара Суудан салам айтабыз. Тактап айтканда, Кара Суу районуна караштуу Маданият айылында турабыз. Маданиятта Моксумдан ушул өспүрүм сатууга чыгат экен. Кандай өспүрүм болду, мына маалыматына чогуу күбө болобуз, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Мына өспүрүмдү көрүп турасыздар. Өспүрүмдүн өртү чыгат окшойт мынакей, туугандар. Эми кенен маалыматты Моксум менен сурап жеткирип өтөбүз. Моксум, ассалому алейкум! Салам, келиң, ака. Саламат, ден соолук жакшы, иштер жакшы, Моксум? Жакшы, ака, келиң. Өспүрүмдүн күчтүүсү келип калган окшойт. Кудай кааласа, дончак менен будём, ака. Дончак менен будёмбу? Бул ушул жерде местный элеби тай? Жок, Ростовдон келген, ака. Ростовдон келген. Ростовдон келген. Бул эми өспүрүмдүн маалыматын берүүдөн мурда, өткөндө бир ушул жерде бээңи тартып кеттик эле, 2-3 күн болду. Ошол тууралуу кичине маалымат берип койсоң. О, бээ сатылып кетти, ошодон кийин эртеси. Бээ сатылды. Бул келдиби? Бул жаңы келди, ака. Өспүрүм деп калдык, эми маалыматын чекеден бере Бул берчи. сандыкта, кудай кааласа, бул жашыям жаш, 1 жашар 2 ай. 1 жашар 2 айлык, машалла. Так. Бул мингиям, ака, үйрөнгөн, совсем үйрөнгөн. Колунун деле минип алсыңар да. Ардына жакында эле бир 10 күн Учат го. Минги болгон, ака. Миңи да, кашкалары да бир өзгөчө, кол менен чызып койгондой го. Так, так. Тишин ачып көрсөтөбү? Көрсөтөт, так, так, так. Ал чогура. Мына ойногонун көрүп турасыздар, туугандар. Так, так. Арка алдына Максым тишин ачып чейин. Төрт туя ден соолугуна жооп бересиң, а, Максым? Кудай кааласа, бар жогуна, ака, ден соолугу девичий, мына териде көрүнүп турат. Бою канча чыгат эми мунун? Бою 1,60, ака. 1,60 чыгат. Полторашка дагы эмес, 1 жашар 2 айлык. Тишини жакындан эме көрсөтчү, тишини. Так. Мына, ака, келиң. Мына. Мына. Так, так. Тишини ачып туруп. Аке. Рррр. Байлап туруп качкан. Мына, ака. Мына. Так. Жашынан өттү дедің, а? Мына бизде мына. Иштер али ич. Мыналар эми. Азыр, азыр, токтоп туруп. Ачып туруп. Мына, ака. Кудай кааласа, жашына бар жогуна жооп, иншалла. Жооп. Ооба. Наракка бурчу эми, бастырчы. Мынакей, көрүңүздөр, тишинен бери ачып көрсөтүп берди Максым. Өспүрүмдү издегендер. Кандай дейсиң? Кунан болсо эми алып бере берем. Кунан болсо алып келип бере берет алган Полторашка адам. болсо эми, ака, мына бар жогуна. Ишеничтүү адамдардан алдым, ака. Эми кличка койдуң, койбодуң буга? Ракета деп койдум. Ракета. Токтотчу, мындай. Төрт казыгына аябай эле башты көтөрөт бул. Мингенден ушуну көтөрөт. Такат кагылып тур алдына. Астан буттары өсүп. Бир жагы түшүп калыптыр, а, кайра. Ооба, экиден эле мурдур жөн эле алина кылып. Мына 10 күндөй эле минги болуп үйрөнгөн, чам минги болуп. Бирок басыштары, башын алыштары совсем. Минсе кандай, өзүнүн тарбиясы келдиби же тарбия бериш керек? Жакшылап дагы деле минсе жакшы боло берет. Жакшы минилди, жакшы тарбия берилген. Башыштарын алыштары. Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар. Мына, туугандар, Максым эми токуп чыкты. Токуп, мына даяр үйрөтүлгөндөр эле. Мингенде дагы өзүңүздөр байкагандай эле. Минсең дагы башын таштабайт экен, а? Бийик алып жүрөт экен. Эмелери келип калыптыр, тарбиялары. Болуп калат. Аттаба. Камчынын кереги жок. Камчынын кереги жок. Бастырчы, бастыра бер мына карап. Мына мингендеги эмесин дагы көрүп турасыздар ракетанын. Минип дагы жолуна түшүп калыптыр, а? Мен айттым, ака, мен жакшы жолго түшүп калдым. Кааласа бир кол секин күздө минсе болот, азыр боо таштап туруп. Киргизип туруппу? Колго жоош эле, такага кандай эми, тээп иштебейби? Жок, андай деле жок. Жаш балдар минсе, ылгап, баягы эме кылып. Мындай жаш балдар эми баба берет. Гамажтаны мындай өнөрү жок, а? Өнөр гарантия, баспай коюп, гамаштап, жебесе, ичпесе, жашы болсо. Бастыра бер эми. Мына, көрүп турасыздар, туугандар, минип дагы көрсөтүп берди Максым. Максым, эми кайтар. Бурулуштар эми журт экен. Бурулгандары да эки жака бурула берет экен. 2 миллион атка эми жаман күчтүү барат. Аттарга дагы салып көрдүңбү? Аттарга барыштар эми жакшы. Жүрөгү өтө чоң. Жүрөк эките да бунун. Баасын угайлычы эми. Баасы 3200. 3200 доллар. Номерлериңди айтып өтсөң. 555 менен. +996 555 менен. 09. 09. 29 11. 29 11 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Ушундай жакшы жаш өспүрүм тайларды издегендер экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Саламатта калыңыздар.